Саламат старуе. Эмесе Геошондо программасы. Бүгүн ар башка маалымат каражаттарында Америкалык четөлкөлүк лобби деген сайтта чыккан жаңылык кеңири таратылды. Ага ылайык, кыргыз президентинин аппараты Израилдин аскери чалгындоо кызматынын мурдагы офицери менен 30 октябрда келишим түзүп, Кыргызстандын кызыкчылыктарын АКШ, Израиль жана жакынкы чыгыш мамлекеттеринде алдыга ошол адамдын компаниясы жылдырмак. Президенттин маалымат катчысы Галина Байтерек бүгүн бул келишимге президенттин милдетин аткаруучунун эч тиешеси жок. Келишимге анын атын жамынгандар кол койсо керек. Мүмкүн бул иш келе жаткан президенттик шайлоо менен байланыштуу, мүмкүн каралоо максатын көздөйт деп билдирди. Садыр Жапаровдун атынан келишимге Ренессанс деген айыл чарба ишканасынын жетекчиси Абдыманап Карчыгаев кол койгон жана ушул компаниянын мөөрү басылган. Бирок келишимди ким түзсө дагы анын өз логикасы бар. Бишкекте бийлик алмашкандан бери айрым мамлекеттер жана кээ бир эл аралык уюмдар дагы жаңы кыргыз бийлигинен оолактап, мурда такай көрсөтүлүп келген акчалай жардамдын берилишин да убактылуу токтотуп койгону белгилүү. Мурдагы эки президент болсо, андайдын биринчи белгиси пайда болору менен лаппай деп ошол тарапка чуркап барчу. Аны менен катар Кыргызстандын белгилүү укукчулары мыйзамдын баары ар бир үтүрүнө чейин кыйшаюусуз аткарылууга тийиш деп андай тартипке көнүп алган ошол уюмдар менен мамлекеттердин лоббисттерине айланууда. Маселе азыр ошол эски, көп жылдар бою калыптанып калган тартипти өзгөртүүгө такалууда. Укукчулар болсо аны каалаган жаңы бийликти мыйзам бузуп жатасыңар деп күнөөлөгөнгө кирди. Кайсы болбосун маселени чечип, аны каалаган адамдар же уюмдарга жардам берип, алардын кызыкчылыгын коргогондор чындыгында лоббисттер. Ар башка кесиптегилердин бирикмелери же профсоюз менен илимий ассоциациялар деле ошол адамдар менен бирикмелери үчүн лобби иштерин аткарат жана аларды сүрөйт. Ал гана эмес, ошол лоббилик үчүн алар кадимки эле тартипте жана мыйзам чегинде айлык да алат. Бул өлкө ичиндеги лоббизм, ал эми эл алык сахнадагы лоббизм алдыганча татаал, анткени ар башка мамлекетте лобби боюнча мыйзамдар ар башка. Кыргызстан жана башка мурдагы советтик жумурияттарда ал тууралуу мыйзам да жок. Лоббизм бир топ өнүккөн жана пайдаланылган Европа мамлекеттеринде деле лоббизм боюнча мыйзамдар жок, бирок Америка Кошмо Штаттарында ал мыйзамдаштырылган. Кайсы мамлекет өз кызыкчылыктарын АКШ-да алдыга жылдырайын десе, мамлекеттик жетекчилер деңгээлинде сүйлөшүш керек. Бирок акыркы эки президент, Атамбаев менен Жээнбеков, АКШ менен болгон жана боло ала турган мамилелерди дээрлик жокко чыгарып салган. Мамиле түзүү үчүн башка өлкөлөрдү ортого салуу дагы опурталдуу. Ошондуктан адистер компанияларды жалдаш керек дейт. Нельзя отдавать. Лоббизмди башка мамлекеттердин колуна бербеш керек. Эң маанилүү негиздер бар. Өзүнчө бир компания менен келишим түзүлгөндө, сиз анын аткарылышын көзөмөлдөй аласыз. Ал компаниянын укуктук жана каржылык жоопкерчилиги болот. Ал өз мамлекетиндеги мыйзамдарды дагы аткарыш керек. Аткарбаса жоопко тартылат. Кадыр баркы өчөт. Жардам бериле деп кайсы бир чет мамлекет менен сүйлөшсөңүз, андай катуу жоопкерчиликке жете албайсыз. То со страной вы сделать ничего не можете. Ошондуктан бүгүн ачыкка чыккан лобби боюнча келишим ал таптакыр эле орой алдамчылык болбосо, Кыргызстандын кызыкчылыктарын батыш мамлекеттеринде алдыга жылдыруунун бирден бир жолу. Келишим боюнча канадалык компания жакын арада АКШ жетекчилери менен Садыр Жапаровдун жолугушууларын уюштурууга аракеттенмек жана пандемия учурунда жардам тууралуу сүйлөшмөк. Бир гана нерсе, мындай келишимдерди кыргыз тараптан кайсы бир айыл чарба ишканасы эмес, өкмөт менен туруктуу байланышы бар таанымал юридикалык компания түзсө болмок. Кыргызстан азыр батыш мамлекеттер менен байланыштарын кеңейтүүгө жана күчтөндүрүүгө өтө муктаж. Анткени стратегиялык өнөк деп бир гана мамлекетке байланып калган канчалык опурталдуу экенин акыркы күндөр даана көрсөттү. Ал ишти дипломаттар жасаса болмок, бирок алар андай максатка жарабай жатпайбы. Ошондо саламат агыңыздар.